саяси маселе барда. Мен аткармакмын. Кыргыз премьер-министри кызматынан кетиши керек деп канча жолу айтылбасын. Абылгазиевдин азырынча ордун бошотуп берүү ниети жоктой болуп турат. Ал эми башка өлкөлөрдөгү коллегалары өкмөт башчы кандай болушу керектигин так көрсөтүп, үлгү боло тургандай эле кадамдарга барышууда. 65.64 миллиард драмов. Арменияның премьер-министри Никол Пашинян Ереванда өткөн пресс-конференцияда журналисттердин суроолоруна жооп берип жатып, коррупцияга каршы ырайымсыз күрөш уланталарын белгиледи. Мындан сырткары, эгер анын кайсыл бир тууганы Пашиняндын тушунда байып кетчү болсо, түрмөгө олтурууга даяр экенин айтты. Эгер менин өкмөт башчылык мөөнөтүндө туугандарымдын кайсыл бири байып кетчү болсо, анда мен жоопкерчиликти тартып, түрмөгө олтурууга даярмын. Мухаммедкали Абылгазиев албетте мындай деп айтпайт. Өкмөттө Абылгазиевди жөнөкөй үйбүлөдөн чыккан деп маалымат беришет. Бирок анын кызы жөнөкөй үйбүлөдөн эмес да. Ошондуктан Саадат АКШ-да коллежде жылына 25 миң доллар төлөп окуйт. Ал эми Австриянын канцлери Себастьян Курц кызматтан кетти. Дүйшөмбү күнү өлкөнүн парламенти ага жана анын өкмөтүнө ишеним көрсөткөн жок. Буга 2017 жылы Испаниянын Ибица аралында тартылганы айтылган. Вице-канцлер Хайнц Христиан Страхе катышкан. Видео тасма себеп болду. Тасмада Штрахе орусиялык олигарх Игорь Макаровтун тууганы делген аял менен жолугуп, анда эгер шайлоону каржыласа, кийин Австрия өкмөтү аларга бир топ кирешелүү бизнес келишимдерин бериши мүмкүн деген өңүттө сөз болгон. Бирок Макаровтар видеодо сөз болгон аял алардын жакын тууганы эмес экенин билдиришкен. Мен анда кызуу болуп, татынакай ишкер айымга ашыра мактанып, өзүмдү жаш баладай алып жүрүптүрмүн. Мен бул кылыгым менен жубайымдын да көңүлүн оорттум. Кылганыма чын жүрөктөн кечирим сурайм. Канцеда чуулгандуу видеодон кийин Штрахе кызматтан кетти. Аны улай Австриянын президенти Александр Ван дер Беллен, канцлер Себастьян Курц менен жолугуп, күзүндө кезексиз парламенттик шайлоо өткөрүү сунушун колдоду. Ал Австриянын өкмөтү бул чуулгандуу видеодон кийин шайлоо жолу менен гана өзүнө болгон элдин ишенимин кайра калыбына келтире аларын айткан. Kurzer Rückblick, ich habe gestern gesagt. Кыскасы мындай, мен азыр болуп жаткан көрүнүш Австрия үчүн жат нерсе экенин айттым. Мен мындай өкмөткө толук ишене албайм. Андыктан биз канцлер мырза менен ушундай бүтүмгө келдик. Австрия үчүн учурдагы жалгыз гана туура жол кезексиз парламенттик шайлоо өткөрүү. Neuwahlen zum Nationalrat. Ал эми Кыргызстанда болсо өкмөттүн дарегине канчалаган нааразылыктар айтылбасын, кандай гана терс маалыматтар чыкпасын, өкмөт башчы кызматынан кетиши мында турсун. Элден кечирим сурап коюуга да жарабай жатканы салыштырылат. 90% бизде бийликти бошотуп бербей турган баягында эмеге суугарылып калганбыз да. Ошон үчүн өткөрүп бербейт. Бул бир. Мына батыш өлкөлөрүндө даже интернетке бир жөн эле сүрөтү кыздар менен чыгып калган, ал шантаж болушу мүмкүн. Ошону көргөндөн кийин мен татыктуу эмес экенмин деп кетип атпайбы? Андай бизде майнап чыкпай атпайбы? Жыйынтык чыкпай атат. Демек парламент дагы ошондой татыктуу адамдарды тандай албайт да бүгүнкү күнү. Тандаш үчүн бар, жок эмес. Бирок ошондой адам барса, мамлекетти, менимче Кыргызстанды жөн эле бир 3 жыл деле дүйнөлүк масштабка көтөрүп койсо болот. Мухаммедкали Абылгазиев башында турган өкмөт туура 1 жыл мурун 2018 жылы 20 апрелде дайындалган. Премьер-министр программасын биримдик ишеним жаратмандык деп атаган. Эң ириде экономикага, бизнеске көңүл буруларына ишендирүүгө аракет кылган. Жумуш үчүн баягы барыбыз аракет кылыш керек деп. Кылыш керек деп. Кылыш керек деп. Өкмөт кетиш керек. Мындай өкмөттүн кереги жок. Мухаммедкали Абылгазиев жетектеген өкмөт толугу менен отставкага кетиши керек деген парламенттин комитеттик жыйынындагы депутаттар талап кылып чыгышты. Башкасын айтпаганда да бир гана Баткендеги чек ара тилкесине байланыштуу, тагыраагы ал жердеги жол курулушуна байланыштуу коюлган талаптар аткарылбаганы катуу сынга алынды. Бир позицияларды алып бакын берип атпайсыңарбы? Өкмөт ушул чек ара боюнча токтомду аткарбаган үчүн отставкага кетиш керек. Толук мен түшүнбөй калдым бул жерде чын дегенде десе өкмөттүк топ кабылашып керек мен уже нурбаевдин сүзүн колдойм тагы эле көрүп турам бул өкмөттүн шайы жок экен бул өкмөттү кетирмейинче оңор эмес ал жака каражат жетишпей жаткандай тарызда айтылган түшүндүрмөгө болсо депутат Иманалиевдин жообу мындайча болду ошондо силердин кайдыгерликтен 18 километр жолдун бүгүн 16 километр бөлөк өлкөгө өтүп кетти эмне бажага табылган акча чек арага табылбайбы бажага табылган акча баткенге табылбайбы кайнежеге табылган акча чек арага табылбайбы өкмөт өзүнүн моралдык ресурстарын бүттүк өттү
саяси ресурстарын түгөттү, ишеничти түгөттү. Эми мындан ары кандай кылышыбыз керек? Мамлекетти бажалар менен кудалар башкарып калычына жол бербөө зарылдыгы айтылып, өкмөттүн кетиши керектиги дагы бир ирет белгиленди. А калган 30 000 чиновникке кантип үлгү көрсөтө аласың? Эгерде бажаң келип алып, өкмөттүн жыйналышында төрагалык кылып атса, анда спикерге уруксат береле, бажасы келип, жогорку кеңеш төрагалык кылсын. Анда жогорку соттун төрайымынын абысыны келип алып, ошол жакта төрагалык кылсын. Ушул кадам мамлекеттик институттардан төмөн түшүрдү. Өкмөт толук состав менен отставкага кетиш керек. Мындан аралар аткаруу бийлигинин башында турууга моралдык укугу жок, саясий да укугу жок. Ал эми кадрдык саясат жагынан да жаңылана албай жаткан өкмөттүн ичине нааразычылык да баягы бойдон турат. Бүгүнкү күндө жылыш болбаган, болбой аткан мындай эле мындай анализ кылып моюн калышыбыз керек. Ошон үчүн жаңы мындай реформаларга, системаны өзгөртөбүз, жылыш болсун десеңиз, жаңы кадрлар тартканыбыз туура болот эле да менин оюмчачы. Парламент жыйынында да премьер-министрдин кетишин ачык сунуш кылган депутаттар да болду. Айрыкча информациялык боюнча, КТМ байыл боюнча болгон чырга байланыштуу сиз мындай жаман сөздөрдү күтпөй эле арыз жазып чыгып кетсеңиз жакшы болмок эле. Бирок сынага барган жоксуз да. Негизи бул коалициялык көпчүлүк ушул чечимди бир маселени талкуулап бир чечимге келсе туура болмок эле да. Сунушум ошондой. Искак Саматович, ал жерде эми азыр комиссия иштеп атат, депутаттык комиссия иштеп, бардык маалыматтардын баарын тактап атышат. Азыр эми биздин коомубузда бирибиз жөнүндө жакшы айткан аз болуп атат да. Анан ар бир айткан боюнча жыйынтык чыгарып, ошол азыр фейковый информация деп караштык го. Ошол фейк боюнча жыйынтык чыгарып, мамлекет башкара турган болсок, анда туура эмес болуп калат деп ойлойм. Мына ушундай шартта турган премьер-министр күнү келсе өзү чечим кабыл алаарын билдирди. Бирок коомчулукта айтылып жаткан пикирлерге карап, мамлекетти башкаруу туура эмес болоорун эскертип өттү. Бул уят. Бул өтө уят. Бул коңшу мамлекеттердин жанында биз өтө уят болдук. Улут катары уят болду. Мына ушундай шартта катуу сөздөрүн айткандар негедир кайра эле кетиши талап кылынып жаткан премьер-министр тарабынан көрсөтүлгөн талапкерлерди министрликтерге колдоп беришти. Рахмат силерге, ийгилик болсун. Рахмат Мухаммедкалыч Өкөч, биз да ийгилик каалайбыз. Ойлоймун жаңы шайланган министрлер эл үчүн, мамлекет үчүн таза ак ниетте кызмат кылып берет деп ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Биздин парламент өз каранды президентке биринчиден, экинчиден марионетка, үчүнчүдөн Пасхалим парламент десе болот. Бул деген дагы эле биздин депутаттардын ким экендигин көрүнүп калып атат да. Мындан келди биздин депутаттарды премьер министрди эмес, биздин депутаттарды биринчи бардыгын таркатыш керек. А бул деген бүгүн бардыгысын өзүбүз дагы оказывается элди алаксытып эле турбайбы? Көрсө бийлик бардык ичинен жең ичинен чечип алып эле бир баягы артисттерге окшоп бир сценада бир мындай ролдоруңарды аткаргыла. Бизде ушундай бар, демократия бар, сунуштар бар, бири бирибизди уруша беребиз, сөгө беребиз. Мындан эч ким эч кимди куугунтуктабайт деген мен. Эң жаманы элди бүгүн биз ушундайга ишендирип мына элде ушундай бир синдром пайда болду да биз кыйкыра беребиз, баары бир эч нерсе чечилбейт. Бул керек болсо мындай кылмыштуу аракет деп айтсак болот. Бийлик тарабынан ушул элге сиңип бараткан мынандай бир түшүнүктөрдү биз орнотконго аракет кылып атышат да. Ал эми премьер-министрге карата айтылган бажалардын башкаруусу тууралуу маалыматтарды өкмөт башчы дагы эле фейк маалымат катары сыпаттагысы келип турганын байкоого болот. КТМ байыл боюнча болгон чырга байланыштуу сиз мындай жаман сөздөрдү күтпөй эле арыз жазып чыгып кетсеңиз жакшы болмок эле. Бирок сынага барган жоксуз да. Азыр фейковый информация деп караштык го. Ошол фейк боюнча жыйынтык чыгарып, мамлекет башкара турган болсок, анда туура эмес болуп калат деп ойлойм. Азыр комиссия жыйынтыгын чыгарат, премьер-министрдин күнөөсү болсо айтат, анда мен өзүм да жыйынтык чыгарам. Ал ортодо азаттык уналгысынын иликтөөсү жарыяланды. Анда Кыргызстандан чыгарылып кеткен жана чыгарылып жаткан миллиондор тууралуу маалыматтар айтылды. Башка өлкөдө мындай болгондого бийликтин башкача реакциясын күтүүгө болот эле. А кыргыз өкмөтү бул маалыматтарды да фейк деп атап коюп, кутулушунан күмөн саналбайт. Былыгы чыгып атса, бул фейк. Азыркы биздин саясатчыларга фейк деген бул өзүнчө бир атмаска болуп калды да. Көз көрүнө болуп турганды фейк деп. Эми мына бүгүн эле азаттыктан айтып атат.
700 миллион долларға чейін ақшаны Қырғызстандан алып шығып кетіп тұр деп азаттық айтса жөн айтпайды. Емі мұны ертең не деп айтар екен? Бұл дағы фейктер екен. Айырда кімдікі қайсаншы қандай номерменен кеткен кімге даже жөнетіп атқан кішінің атынан бері айтып отырады. А бұл фейк местер емі? Ошоға ертең қандай интервью беріп, қандай қынтып атмасқа алып, қантып өзі сақтап қалар екен. Дегеле мұндай мамлекетте жашауының өзі ары қуып туды. Ары тобокелге айланып бара жатқанын айтқандар көбейді. Бұл кетіште Қырғызстанның келешегі туралы қандай божамал қылса тура болу орында. Білбей отырғандар аз емес. Қырғызстанда қачан емі чыныгы мекенчилдер келіп өлкөнү алдыга сүрөйт да. Качан эми акчалуу жана тууганчылдардын өз билемдигине чекит коюлар болду экен. Мына көбү түңүлүп керек болса Кыргызстанды таштап чыгып кетип аткан канча, Кыргызстан эртеңин ишенбейм деп кыйкыргандар канча, бул жакшылык алып келбейт. Мен эми мына өкмөттүк деңгээлде жана бажа кейт деп эми аны менден башкасы деле толтура айтып атат. Раз ушунча моралдык принцип деген болуш керек да. Өкмөт толугу менен кетиш керек. Командасы менен кетип, коалицияны башкадан таркатып, бир жыл убактысында парламент кичине бир элди карап, бир жүзүн буруп иштеп бир чечкиндүү адамдарга барып койсо, мейли кийинкиге булар азыртан талаалап мына кийинки жылдагы шайлоонун камын көрүп жүрүшө. Элдин алдына кантип барат? Мына бирөөгө бир кайрымдуулук кылып, ифтарлык кылып берген менен дагы шайлоо курам десе, бул терең жаңылыш керек. Ой, коомчулугубуз акыры түшүнүш керек. Өткүрбек Рахманов, Эркин Салиев, 7-канал.